Биз азыр Ысык Көл облусунун эң көп селден жабыр тарткан айылдарынын бири Темир айылында турабыз. Бул жакта маалымат боюнча 500гө жакын үй жабыркап, андан тышкары үч социалдык объект да жабыркаган. Биякта азыр тазалоо иштеринде Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлери жана ошондой эле ыктыярчылар жана тургундар, коңшу айылдардан келип, тургундар да жардам берип атышыптыр. Бул жакта элдин абалы кандай, жашоо шарты кандай, алар кандай жашап жатышат, Медиа Хаб көргөзүп беребиз. Мына үйдө отурбуз, анан балам ойготуп калды. Ошо балам ойготкондо эле чыксам, баягы 2 метр суу агып атыптыр. Чуркап эшикти ачсам, заборум жок, машинам жок эшиктин алдындачы. Биякта да ушундай 2 метр суу экен, анын ичинде эле калып калдык. Анан могу таштар агып элатты, могу жакта го тешип өттү. Тешип өткөндө эле биз биякта болдук. Анан таш токтогондо эле анан бияка чыгып кеттик, могу жаңы салынып аткан крышанын үстүнө. 2 саат ушул жерде турдук да, семьяны ушул жака чыгардым. Анан дагы жакшы, мына айылдын жаштары, балдары, ушулар келип бизди бияктан чыгарып кетишти да. Жаңы салган фундамент тигине аркы капталы көрсөңөр болот, аркы капталын жууп кетти да жарымын. Мынакей, баягы подвалым бар болчу, погреб, ал толуп калды. Мына өзүңөр көргөндөй эле, мына фундаменттин жарымы жок бияк, көрдүңүздөрбү? Мына жаңы салып жаткан, быйыл күздө кирсемби деген, мына кышка чейин бүтүрүп. Материалдын баары кетти, тактай туктай бүт жолдун астында азыр. Үйдүн эми стенаны могу жазында баштап крышаны тургузгам, а фундамент турганына где-то 1,5 жыл болду да. Страховка бар беле бул үйдө? Страховкам жок болчу ошол. Азыр элдин көбү эле ошону сурап атат, страховкаң бар беле деп эле. Эми өкмөт коюп бере алабы ушуну, жардам береби, кандай ойлойсуз? Билбейм, аны айта албайм ал жагынан. Өкмөт деле келип атат, мисалы үчүн архитектурадан келип атат, губернатор келип кетти, аким келип кетти, ошол. Жыйынтык барбы алардын келгенинен? Пока тынч эле азырынча. Азык түлүк берип атат, анан өкмөттөр жактан пока тынч да, мындай айтканда. Монда 10 метр сарайым бар болчу, бул үйдү салып электе салынган сарай. Анан мунун аркасына байна салгам, ошол, ошонун баары кетти. Анан чөп бар болчу бул жерде. Үйүлгөн чөп. Үйүлгөн чөп, аны деле сатып алганбыз, мындай айтканда. Анан баягы материалдарым бар болчу, жыгылган теректер, ошону жок мына. Жок э? Бүт жууп кетти да, чынын айтканда. Анан гүрүлдөгөн үн угулганда эле турдук, чыкканга жетишпей калдык. Ошо эки жагынан тең суу курчап алыптыр. Ошо анан аркы засыпка бар жака качтык. Жолдошум айтты, ал жер кичине кармайт, ушул жака бололу деп. Анан уголоктун столуна балдарым менен сактанып, кызым агып баратканда жолдошум кармап калды. Жолдошум да кошо агып, аны мен кармап, балам кармап, ошентип атып уголоктун үстүнө чыктык. Үйүңөрдүн ичине чейин сел кирдиби? Ооба, ичине, мыякты жарып кирди сел. Документ, эчтекени алганга жетишкен жокпуз, өзүбүз аман калганга эле сүйүндүк. Ошо анан таш басылгандан кийин суу агып атты. Сууну белчеге чейин кечип, чоң тамдын крышасына чыктык. Биякта Темир жаштарын бар балдар, жаш балдар ат менен келди, бирөөсү жөө келип, баарыбызды көтөрүп, анан алып чыгып кетип, аман калдык. Элдер жардам берип атат, акчалай, продукты жагынан, кийим жагынан. Азыр убактылуу Аврорага жайгаштырды бизди, ошол жакта жашап атабыз үч балам менен. Ошол жөнүндө маалымат жок болуп атат. Айыл өкмөткө чуркап атабыз, ошого чейин квартира таап киргизип бергилечи деп. Бул кызым да нулевойго барат, кыш келатат, жер бергиле, эки комната салып кирели деп чуркап атабыз. Жана могу жолдор ачылса эле беребиз деп атат. Бул үйдүн тургуну Жентаев Темир. Темир агай көп жылдан бери мектепте эмгектенген, мугалим болуп лицейде эмгектенген. Анан ушу тилекке каршы ден соолугу начарлап, ошо инсульт алган, төшөктө жаткан. Анын келинчеги, жеңем ошол биякта ошо Темир агайды каралашып жүрчү. Анан ошо сел каптаган күнү үйдө болушчу алар. Бул жерден ар жагында ошо ашкана, очокканасын бүт таш жарып келип, үйгө таш жетпей калыптыр. Анан могу полный аркы стенаны полный каптап, анан коркконунан момундай провод менен жипти байлап коюшуптур да. Анан могу крышасынан да ушу жагында суу кирген, могу крышалары түшүптүр. Ал Темир агай ушу төшөктө жаткан, инсульт болуп баса албайт өзү. Анан эптеп ушу кошуналары чогулуп, бул кошуна үйгө алып көтөрүп барышып, ошо бир аз сел басаңдаганда ошентишиптир. Анан эртеси бир күн жатып, андан кийин ошо скорый келип, давлениясы да аябай көтөрүлүп кетиптир. Анан Чолпонтодагы больницага алып барып, азыр ошо больницада, Чолпонтодо. Азыркы учурда абалы кандай экен? Азыркы учурда канааттандырырлык, өзүнө келип, ошол бир аз лечение кылып, врачтар карап атат. Мына мен бул участогум ушинтип 18инде кечинде бир 45 мүнөт жаады болуп чакалап койду ошол. Ошондон мына ушундай болду. Андан бир саат таш дүңгүрөп какты, 1-2 сааттай. Мына бул жерде фундамент, баня үй бар эле, жок. Мына бул жерде. Бул жерди тартпайсың. Ана тиягында бир аз участогум бар болчу, аяк тиги бак болуп аякты деле каптады бар. Беранда серанда погреб согуп баарын алып кетти. Алма салма бияк карагат малина болчу бүт. Жок бар. Көчөлөрдү тазалап беребиз дейт, анан бул огородду тазалай бияка ким жашайт? Жашаганда да коркунуч да азыр. Мына эртең кайталанып калабы бул катаклизм, кишинчи жок да природада. Эртең эмне болот, Кудайдын өзү билет бирок. Бул жашап аткан үйүбүз ушу 18-селде аябай почти 100% жарабай калдык десек болот. Бирок сарайдын ичинде 5 тонна арпа жаңы эле киргизгенбиз. Быйыл стройка кылып фундамент куюп аткам, ошо цементтерим бар болчу, бир 20 мешоктой калган. Бетономешалкаларыбыз ушу арендага келген элдин оокаттары дагы. Анан да тактайыман 5,5 агып кетиптир баары. Анан ушу колтойгон таштар агып келди. Биз үйдө, келинчегим экөөбүз үйдө жок болчубуз. Тиги апабыз кичинекей балдарыбыз менен, алар кечинде ушу 2 метр суу келди окшойт. Могу килейген таштар агып келди. Анан алар коркушуп эшикке чыга алган жок. Анан могу кышкыга эми могу чөп маселеси былтыр аябай катаал болуп, ушунун баарын бүт акчага сатып алгам. Анан ушу өзүм кредит да төлөп атам. Азыр келинчегим ошо кредит маселесин чечкени кетти да. Уже срогум өтүп кетти, ошо 20сында төлөмөкмүн. Бирок аябай страшный эле болчу, ошо биринчи күнкү видеолорубуз бар. Өзүбүз ошол күнү таң атканча уктаган жокпуз. Өтүк дагы таппай, жалаң эле ушу белге чейин сууга батып жүрдүк да. Анан азыр бутубуздан да бүт тамтык калган жок, баарыбыз аябай. Могу огороддун ичи бүт ташка толуп калды. Малина, салина бүт сатып келип ошо эккенбиз. Азыр могу алма бак менен оокат кылып, ушу огород мал жай менен эле оокат кылабыз да негизичи. Өзүм да иштебейбиз, келинчегим мектепте иштейт, зарплата 5000 сом. Бир айлык зарплата 5000 сом. Анан быйыл эми кандай болот, ким билет, эми ошо алма бак, ушу малина сатып ушундай эле оокат кылчубуз. Эми уже кыш да жакындап калды, могу эми огород алмаларыбыз бүт жараксыз, малиналарыбыз бүт сууга алып кетти. Ичкен суубуз жок, бүт бытовой техника, бүт эчтекебиз жок. Даже продукт, унубуз бүт суунун астында калды. Өкмөт жагынан келип баарын эле обещать этип кетип атат, анан билбейм кандай болот. Могу бир аз унуткарып басаңдап калабы же чын эле жардам береби, баарын кыйратабыз деп эле кетип атат. Баары эле жүрүшөт ушинтип аралап. А негизи 3 күн эч ким кабар алган жок. Биз мына бул кошунам болот. Экөөбүз кирип чыгып эле же кол менен эчтеке кыла албайбыз, же тазалайлык десек, же күрөгүбүз жок, же чакагыбыз жок, эчтеке жок, бүт агызып кетти суучу. Ушу биринчи удар ушул жак болуп калды, эми бүт огородубуз ташка толуп калды. Эми кандай кылып, эмне оокат кылабыз дальше, азыр пока ойлонгонго да убакыт боло элек да, эмне кыларбыз. Бирок азыр суу кечеге чейин эле, кечээ араң токтоду, техника кире албай бүт баткак болуп, дале суу агып атат, кичинекей суу. Негизи ушу сайдын угу эле болуп калды, огородубуз 100% жарабай калды, эчтеке, алма багыбыз, үйдүн ичине суу кирген, полдун асты бүт. Аны келип сүрөткө тартып эметтик. Бул үйдүн фундаменти да негизи эмеден эле, топурактан, сыртын эле обманка кылып куюп койгонбуз да. Анан ошо үйдүн асты фундаменти уже топурак менен эзилип баштады, канча жыл чыдайт эми, ким билет аны. Моякты кандай жарык менен көрүнөт бекен? Мына азыркы учурда ушул суу каптап, могу сарыгып уже сиңип кетти да. Ар жак полунан ташып кирип, төрт комнатаны тең. Анан үйдөгүлөр ошо аябай коркуп, негизи жыт да чыгып атат, анан үйдөгүлөрдү ошо тайкемдин үйүнө жибердик, азыр үйдө келинчегим экөөбүз элебиз. Мояктанчы келишкен дети өй жактарды эле тартып алып эле ушундай 70% бүттү деп кетириптир. Анан 70 эмес, 5 да проценти бүтө элек негизи моякта. Эмне деген жумуш бар моякта? Бүт үйлөр жабылып, тияка бүттү деп кетиришиптир. Негизи бүтө элек. Журналисттер келип тартып кетип атат, анан ушу. Мактаган жагы эле чыгып атат, а могу көйгөйлөрүбүз чыкпай эле, ушу баарын кыйратып атабыз, тигиндей болуп атат, мындай болуп атат деп эле интервью көрүп атабыз интернеттен. А могу көйгөйүбүз, чынын айтканда, ошо жетпей эле элге, бийликке жетпей эле элдин көйгөйү. Биз мына кошунабыз экөөбүздүкү ушу биринчи удар болуп калды. Ушу 3 күн экөөбүз, кошунабыз экөөбүз эле турдук. Же колубуздан эчтеке келбейт, же күрөгүбүз жок, эчтекебиз жок. Эч ким 3 күн келген жок, кабарды алып койгон жок. Анан баары эле айтат: «Биз көрүп кеттик, көрүп кеттик». Биз көргөн жокпуз, ушул жакта туруп жашап атып. Алар кантип көрүп кетишти, билбейм мен. Анан баары эле ушинтип атат: «Көрүп кеткенбиз, барып кеткенбиз, силер жок экенсиңер», — деп. Биз каяка кетебиз ушул жактан башка? Эч ким кабар алган жок. 3 күн ушул жакта турдук. Анан кечээ күнү мына араң кыймылдап баштады. Ошо күнүбүз эл бийликке жетпей эле, көйгөй аябай эле көп, чоң. Таш аралаш селден мына биздин үйдүн баарын алып кетти, бияктын баарын. Биякта коро, Веременко, склад баарын агызып кетти. Ичиндегилердин баары, эч нерсеси калбай калды. Үйдүн ичин көргүлө, баары жараксыз болуп, мына үйдүн ичинин баары жараксыз болуп. Баягы биринчи күнү силкилдеп, бул деген биз коркуп, бияктын баарын көргүлө. МЧСтин балдарына чоң рахмат. Айыл жаштар ар кайсы райондордон, ар кайсы айылдардан келип, колунан келген жардамдарын берип атат, рахмат. Бирок үйүбүз ушунчалык аябай страшный. Эми бул да бир кудайдын берген сыноосу экен. Ошентсе да үйүбүз жараксыз болуп калды. Бияктардын баарын көргүлө, тиги очоккана баарын. Биякта деген идиш бидиш баары бар болчу, баары жараксыз болуп, даже кашыгыбызга чейин калбай калды. Буттарыбызда да баары агып, эч нерсе калбай калды. Бул эшиктин алдын дагы жакшылап көрсөтсөңөр. Мына биякта склад, Веременко, алмаларыбыздын баары бияк жараксыз. Алма убакытты ушуларды сатып, эми айыл ичи болгондон кийин ушуларды сатып жан бакчубуз. Үйдөгү тиген огороддун чөбүн чаап, ошол бир жылга жетчү тоюттардын баарын агызып кетти. Тонна арпаларыбызды, эми оокат жайды айтпай эле коеюн. Ошол эмне кыларыбызды билбей калдык. Деген эми быйыл айыл ичи болгондон кийин клубника, малина, картошкага чыгып иштечүбүз да. Мына ал жумуштан да калып атабыз. Эми 1-2 айдан кийин суук түшсө, эмне кыларыбызды билбейбиз. Азыр данный момент жумушка да чыкпай, аябай эле артта калдык да. Элге жардам берели деп келдик. Биз бул кошумча жакын айылда турабыз. Мындай сел бизде да болду, бирок аякта анча мынча кишилер калды дагы, бияка келип жардам берип атабыз. Эл деген аман калыптыр, жакшы болуптур. Бирок ушунчалык аламатты мен башыман өткөндөн бери көрө элек болчумун. Ушундай аламатта бир да чыгым болбогонуна кудайга миң эртип ыраазы болсун. Сразу эле кулады. Тиякта чөптөрүбүз бар болчу, тоокторубуз бар болчу, анын баары урады. Мына мунун алдында калат калды. Кышта келтип, алмабыз менен эле жамбакчыбыз. Алманы терип, кышкыга даярдап, көмүрүбүздү алып, мына алманын баары кетти. Эми эмне кылабыз? Президенттен эме күтөбүз да. Мындай келип айтып кетип атышат, анан баары эле тияка кетип атышат, ылдый көздөй, ылдый жакты. Болот, болот, болот деп коюп эле кетип атышат. Жыйынтык жок. Жыйынтык жок, чыга элек жыйынтык. А даже деген азыр суубуз жок, азыр ичээрге суубуз жок. Ылдый жакта суу бар дейт, бизге суу келбей атат. Могу жерде туалет, очоккана, баня, 150 түк чөп, мыяк бүт сарай бар болчу. Бүт жок, только үй эле калды. Үйдүн ичи дагы көрсөңүз, мына үйдүн ичи суу толду. Мына суу толуп, бүт чыгарып атышат. Мына жаңыдан чыгарып атышат. Булар таза, бүт эчтеке жок мына. Өзүңүздөр карасаңыздар, тол склад, бүт эчтеке калбай калды. Баня, чөп сөп бүт моякта эме бүт толтура болчу. Эме сарайлар бар болчу, жок. Мына үйдү караңыз. Үйдүн ичине суу кирип, мына. 10-15 сантиметр. Мына алма багын сатчу, бир аз малы бар болчу, чөбү бар болчу, бүт агып кетти. Эмне кылабыз эми? Эми көбүнчө азыр техника азыраак болуп аткан го дейм, бир экичи эле трактор жүрөт. Анан көбүнчө бул кол менен иштелип атат да, бирок күрөк сүрөк инструмент жетишпей атат да. Кыргызстанда быйыл сел кырсыктары болуп көрбөгөндөй көбөйдү. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин өкүлдөрү селдин көп болуп жатканына жаан чачындын күчөшү себеп дешет. Расмий маалыматка караганда, өлкө аймагында жыл башынан бери 311 жолу сел жүргөн. Былтыркы жылдагы 62 сел кырсыгы менен салыштырганда, бул 500%га көп. Акыркы жарым жылда эле суу ташкыны 22 адамдын өмүрүн алып кетти.